Вассалату вассаламу аля расулилlah. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат экен: "Мани даа ма лайса лаху фалайса минна". Ошону менен эле "Раваху Муслим" экен. Демек, азыркы заманда биз наглость — первое счастье деп алганбыз, билесиздерби? Наглыйлар болсо эле, мындай өктөм болсо эле, бир нерсе сөз өтө турган болсо эле, мындай бир же болбосо мындай таанышың бар таңкасың, тааныш жок маңкасың деп бар го. Ушул мындай бир бизге мындай сиңип калган да. Заманың бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол деп да ушул нерсе да кирип кеткен да. Эми ушул мусулмандарда ушул түшүнүк болбош керек деп пайгамбар айтат да. Бул силерде мындай түшүнүк болбош керек, силер мындай жашабашыңар керек деп пайгамбар айтып атат. Эми дейт, кимде ким өзүнө таандык эмес нерсени, өзүнүкү, сеники эмес, ал кайсы нерсе болсун, ошону меники деп доо кылса, пайгамбар айтат, карап тургула эми, анда ал бизден, мусулмандардан эмес дейт. Жана жөн эмес экен да, жана ал тозоктон өзүнүн ордун даярдайбыз, ошо ордун, ошо кай жерде тура турган жерин өзү тандасын деп айткан экен. Азыркы мезгилде бир тууган үйүн тартып алуу, бирөөнү тиешеси жок, мураска тиешеси жок нерсе, мисалы алса, бир жетим калган баланын үйлөрүн, жерлерин тартып алуу, малын тартып алуу деген азыр обыденный нерсе болуп калды, күнүмдүк эле бир иш сыяктуу болуп калды да. Ошол мезгилде, мисалы, өзүнө кереги, ал аныкы эмес, ал по праву аныкы эмес, мураста шарият боюнча Кудай алдында аныкы эмес да. Бирок ушул нерсени бул меники деп, ошону өзү тартып алып, ошону балдарына мурас кылып калтырып аткандар бар. Бул чынында шариятыбызда, исламда, мусулманчылыкта, негизи кыргыз элинде делечи жетимдин малы, бирөөдөн тартып алган малды адал деп айткан эмес, бул арам болот. Дагы бир жерде ким дейт, эч бир укугу жок туруп бир адамдын бир алакандай жерин айдап алса же ушул жер бул меники деп ала турган болсо, тозокто ордун тапсын деген пайгамбарыбыз. Адамдар тозок менен коркунуч оор болуп калды да. Бирок мен бир нерсени айтам. Ушундай бир чоң бир аалым өткөн да. Мына ошол эки ушундай деп айтат: мен дейт, канча деген адамдарды көрдүм, баарлаштым дейт, бирок бирөө дагы бирөөнүн малын алып бактылуу болгонун көргөн жокмун дейт же ошолор тартып алып, мен бактылуу болдум деп айткан жок мага дейт. Эмне үчүн десе, эми эгерде ошол адамдын тиги дүйнөсүндө эле бара турган жери тозок болгон болсо, ал өзүнүн ордун таап аткан болсо, демек, бул дүйнөдө кантип, мисалы алса, могу жерге бир от жага турган болсо, анын ысыктыгы тийип турат, туурабы? Ошонун түтүнүнүн жыты могу жерге келип турат. Ошондой эле ошол тиги дүйнөдөгү анын бара турган жайы бул дүйнөдө эле ошонун ысыгы, ошонун түтүнү, ошонун сасыгы ал адамга бул дүйнөдө тиет деген сөз да, туурабы? Кимде ким бирөөнүн акысы жок, мисалы, жанакы Бишкекте, мисалы, бирөөнүн жерин 10 кишиге сатып ийип, өзүмдүкү депчи, квартираларды өзүмдүкү деп сатып жиберип, ошондой эле, мисалы, канча кишилерди ыйлатып, сыздатып, жанагындай бир кооператив ача коюшуп, жанагындай бирөө жердин бирөөнү мынтип коюп, система түзө коюп, мондай пирамидаларды кылып алып, бирөөлөрдүн акчасын тартып тартып алып, жыйнап алып туруп, анан кийин жок болуп кеткендин баардыгы теңчи. Силер ошолорду эметпей эле, эми көңүл бурбагыла аларга. Анын орду, мына пайгамбарыбыз айтып атат, мынакей, алардын ору ал жөн эмес экен да. Алар ошол жерде, кай жерде болуп турат, мындай стол, мисалы, макаат деген сөз мындай экен да, могу олтургуч да, мынакей олтургуч. Ошол мына, мисалга алса, тамак иче турган столдун түбүнө стул болот, туурабы? Бирөө директор отурган болсо, стол болот. Мисалы, мен да стулда отурам. Ошондой эле дейт да, анын орду бар деген сөз. Ошол кайсы жерде болот, кайсы тамак жейт, анан кайсы нерсени колдоно тургандыгын Аллах Таала ошонун элчиси аркылуу айтып койду. Бир дагы бирөөнүн акысын жеген адам жыргабайт экен, такыр эчтен унутпагыла. Керек болсо, эмне үчүн шариятыбызда көчөдө бир, мисалы алса, 100 сом же 1000 сом таап кала турган болсоң, ошол нерсени эмне экен, могул кимдики деп мындай кабар бериш керек. Жөн эле мынтип көчөгө чыгып, жана анекдот болуп кетет, кимдики, кимдики деп болбойт андайчы. Аны деген чоң базарга барасың, мечитке барасың: «Эй, туугандар, ким акча чоготту?» дегенде. Анан кийин айтат да: «Мен акча жоготтум, канча сом эле?» — деп сурайсың да. Ал мисалы болсо айтпайсың сомунчу. Анан тиги 500 сом дейт да. «А, жок, сиздики эмес экен», — дейсиң да. Ал 1000 сом жолгон болчу да. Эми ошондой айтып бир нече күн жүрөсүң. Анан кийин ошол эки бир нече күн жүрүп, эч ким таппай турган болсо, ошону атайын сактай турган аманаттар бар. Мен могу барганымда бир нерсеге аябай көңүл бурдум, анан аябай ыраазы болдум да. Бир гостиницанын ичине барып, Меккеде аманатка бир нерсе кетип бараткан чытап койдум аманатка. Анан чыгып кетип калдым. Мен примерно канча десем, бир автобустар чыгып кете турган чейин барганда карасам, баягы аманатты сактап турган адам аркаман дикилдеп чуркап келиптир. Анан колума мындай талон берип атпайбы: «Сиздин аманаттын эме номери ушул экен», — депчи. Анан айтып атам: «Мен эмне кереги деле, анан деле албайт белем», — десем, «Жок, — дейт, — бул аманат да», — дейт да. Карасаң, бул аманат. Көрсө, биз мындай аманат деген нерсегечи, бирөөнүн акысы, мисалы, бирөө өлдү, өлөрдүн алдында айтып атат экен да, мисалы: «Эй, балам, сен, мисалы, бир тууганым, сен менин балдарымды жакшылап карап кой, менин бир тууганымды жакшылап карап кой, менин могул балдарым жаш калып калды, ушуларды карап кой», — десе, мисалы, же болбосо мейли, өлбөй эле койсун, кошунаң деле болсочу, «Могуну карап коюңуз» деп чытай турган болсочу, уже бул ал автоматически аманат болуп эсептелет. Ошо сизге мындай доверие кылды деген сөз да. Эми ошол сен ошонун акың сен өзүңдүн үйүңдө турган балдарыңан да көбүрөөк болуп калды. Сен аны Кудай акысынын алдында акы кылып, аманат кылып алдың деген сөз да. Демек, кимде аманатка кыянат кылган болсо, билесиңерби, эки жүздүүлүктүн бир белгиси деп айткан пайгамбарыбыз. Бирөө аманатка кыянат кылса, ошол эмне экен? Ал адам, субханалла, эки жүздүүлүктүн бир белгисин таап ал дейт. Мисалы, эмеде айтат: бирөө аманатка сизге 1000 сом чытады аманат деп. Эми сенин чөнтөгүңдө 1000 сомдон ону бар болчу да. Кээ бир аалымдар айтат: силер, дейт, ошол 1000 сомдуктучу, көп акча бар экенин билип туруп, силерге бирөө берип турган болсо, ошонун номерин жаттап алгыла дейт да. Эми башка деле 1000 сом берип койсоң болот, но бирок, субхана, ал номери бөлөк да. Ушунча деңгээлдечи мындай такыбачылык, мусулмандар ушундай болот да. Биз эч качан, субхана, бирөөнүн акысына кирбейбиз, бирөөнүкүн тартып албайбыз. Ошо эмесе бирөө бизге аманат кылып бир нерсе чытай турган болсочу, биз ошону көздүн карегиндей сактайбыз. Анткени ошол көзүбүздүн карегиндечи, ошонун аманаттын аркасында бизге түбөлүктүү бейиш же түбөлүктүү тозок жатат да. Биз коркконубуз ушул эки. Бул дүйнөдөн коркпойбуз. Биз, мусулмандар, арстан сыяктуу да. Ошон үчүн айтат да: «Не будите», — деп, мындай арстанды ойготпогула дейт го. Арстанды ойготпош керек да. Ошон үчүн биз динибизде биз арстанбыз, эч кимден коркпойбуз. Бул мейли, дүйнө баары тең чогулуп келсин, мисалы, баардык нерсени тартып алып кетип калсын, бирок, субханалла, биз динибиз үчүн турабыз, туурабы? Демек, биз кимбиз? Биз мусулманбыз, биз момунбуз, субханалла. Биз айта беришсин мейли: «А, мусулмандар момунтип кетти, а, тигинтип кетти, анан моундай, Аллаху акбар», — деп атат. Айта беришсин алардын баарын дегенчи. Билесиздерби, мөмөлүү даракка эмне кылат? Таш атылат. Ошондой эле ислам күндөн күнгө, мусулмандар көбөйүп барат, көп, субханалла. Жанакындай элер болсо, атып атат, атып атат, алар эчтеке кыла албайт, билесиңерби? Биягын чапса, биягын чыгарат, биягын чапса, биягын чыгарат, биягын чапса, биягын чыгарат. Ушундай да. Демек, качан ушундай болот? Мен бир нерсеге баягы аябай таң бардым. Жөөттөр, жөөт бар го биздин, жөөт, азыркылар, мурункулар деле. Мына ошол, мына могу 70-жылдары, 80-жылдары, 90-жылдары болгон өзүнүн бир жөөттөрдүн бир президенти болгон экен. Анан ошого бир журналистке суроо берет экен да: «Силер билесиңер да, — дейт да, — мусулмандар акыр түбү силерди жеңет», — десе, «Билебиз», — дептир. «А эмне, коркпойсуңар?» — десе, «Булардан коркпойбуз», — дептир да, «Биз мурункулардан коркчубуз», — деген экен. Эмнеге десе, «Эгер азыркылар мурункудай болгондо, — дейт, — биз коркмокпуз», — деп айткан экен. Мурунку сахабалар, мурунку табииндер, мурунку, субханалла, мусулмандар кандай болгон? Алар чыныгы мусулман болгон да. Алар Кудайдан корккон, бирөөнүн акысына кирген эмес, бирөөнүн өткөн эмес, бир тыйын үчүн тоголонгон эмес, бирөөнүкүн тартып алайын деген эмес. Алар үчүн дүйнө ушунчалык нерседе болгон, кереги жок нерседей болуп, акырын бурчка тээп коюп, басып кетип калган да. Айткан: «Бул дүйнөнүкү, бул дүйнө, бул дүйнөнүкү», — депчи. Биз болсо тескерисинче болуп калдык. Азырчы баары меники. Керек болсочу, мындай көздү жумуп делечи, «Кудай сактай көр» деп, ары түкүрүп туруп, «Кудайдан кечирим сурап алам» деп турупчу, уурдап коебуз. Чын, азыр ушундай, муну байкасаңар, ушуну байкап атасыңарбы? Кудайдан кечирим сурап коюп туруп, мисалы алса, арам деле болсо жеп кое беребиз. Эмне үчүн? Ошон үчүн биз алсыз болуп баратабыз. Арыстандын жүрөгү жок да, арыстандын жүрөгү жок. Ошол себептен, субханалла, шариятыбыз такыбачылыкка көңүл бурат. «Кудайдан корк», — дейт. Айнама кунта, кайсы жерде болбо. Алладан коркуш керек да, кайсы жерде турбасын. Ушундай, эгерде бирөөнө керек болсо, бирөө жерди тартып алып аткан болсо, бирөөнүн үйүн тартып алып, бирөөнү алдап бир нерсе кылып аткан болсо, ошону мындай даже жанына жолобогула, кошуп койбогула. Мындай даже керек болсочу, мындай жанакындай кол коюп берип койбогула, документиңерди берип койбогула, бир нерсе кылбагыла. Анткени себеп, ошонун аркасындачы ар жана чоң бир бала жатаарын унутпашыбыз керек. Аракет кылабызбы, иншалла, өзүбүздү асман менен жерден чоң болгон тозоктон куткаралы? Өзүбүздү эле эмес, үй бүлөбүздү куткаралы, бир туугандарды, үммөттү куткаралы. Аракет кылалы. Азбыз дебеңиз, мен кыла албайм, тигилер көп болуп кетти. Жок, бир бирөө, бир баатыр, мисалы, кудайдан бир корккон бирөөчү керек болсо, бир мамлекеттин басып келатса турган болсо, ошону токтотуп койсо болот, билесиңер ушуну. Эгерде чын эле жүрөгүндө баатырлык барган болсо, күнөөдөн таза болгон болсо, иншалла. Аракет кылабыз, э. Амин. Субханак хамдик ашхаду анта астагфирука ва атубу илайк.